Туугандар, азыр мен силерге Chevrolet Onix Turbo жөнүндө айтып берем. Жылы 2024. Ноль пробег, Кыргызстандан чыгат. Мотордун объему 1.2 турбо. Люгу дагы бар жана кара булгардан. Бул Chevrolet Onix'ти жапжаңы заводдон алсаңыздар болот. Эгерде акчаңыз жетпей жатса, 5 жылга рассрочка алсаңыздар болот. Суроолоруңар барбы? Бар суроо. Эмне суроо? Перекупщик дебе мени. Эмне анан, определись уже, брат. Перегонщик де. Ладно, перегонщик. Мен сага жакшынакай айтып атам, эй. Эме түшкүрүчү. Yok. Arayacağım, arayacağım. Эдока, кеттик тренировкага. Hancım. Эмне ыйлап атасың? А, жок, нормально, доске. Эме, сериал көрүп. Эй, ыйлап атпайсыңбы? Аны ыйлабай эле жана могу Саймадан премиум 500 плюс го деген тарифти кошпоймунбу? Ичинде 200дөн ашык канал бар экен, 5 кинотеатр бар экен онлайн, анан 500 мегабит секунд экен. Ошонун арасынан өзүмө жаккан сериалымды таап алып атпаймынбы? Эми ошону көрүп бир аз карманып албай кеттим. Э, ушуга дагы ыйлайсыңбы? Кичине эркектей болбойсуңбу? Сен барбасаң дагы барбай эле койчу, мен кеттим. Benim yüzümden, benim yüzümden, benim yüzümden. Э, сен тренировкага кетпедиң беле? Э, жана сен айтып аткан тариф менен подключение. Могу сериалды көрүп аткам да, тиги кыз өлүп калат деп айтып коет белең. Э, ал фигня, тете жигит да өлүп калат. Ого. Ооба. Эдоке, ийне барбы? Эмне, кийим тигесиңби? Жок, эми симкасын чыгарыш керек болот. Жо. Э, Бектур, О, братан. ийне барбы? Алаңыз айрылып калдыбы, братан? Азыр өзүң алаңга айырып таштайм. Барбы, жокпу? Симка чыгарыш керек болот. Жок. Эдоке, эчтекем айрылган жок, алам айрылган жок. Просто ийне барбы, симка чыгарыш керек болот. Ошону айтып кой, болду. Сен дагы деле симка алмаштырып жүрөсүңбү? Мое деген предложенияда 500 сомго безлимитти кошуп алсаң болот. 1-2 мүнөттүн ичинде эле эсимди кошосуң, паспортуң менен эле. А, э? О, ийне издеп жүрмөк белең. Эдоке, кандайсың? Эй, кандайсың? Эй, каякасың? Свиданиеге да. Только все-таки ийне жок беле? Эсимди кошо албай койдуңбу? Жок, эсимди безлимитти тиги О тиркемесинен кошо алдым, нормально ал жагы. Анан? Просто могу байпак жаман коюш керек болот. Ассалам алейкум, брат. Алейкум. Брат, сүрөткө түшө албайлыбы? А, конечно, жигиттер, селфиби? Жок, селфи эмес, брат. Машина менен бизди тартып койчу сүрөткө. Эми жана Chevrolet трекинге ушундай 3 жыл гарантиясы менен Кыргызстандан чыгат. Зыт машина экен, э? Машинаны билесиңерби? Машина жакшы экен да. Мен биз да ошондой алып атпайбызбы? Мен тааныган жоксуңарбы? Жок. Шапканы кийсин. Жок, кийип алчы, брат, э? Алейкум ассалам. Азыр барасың дагы мага iPhone 16 алып келесиң, уктуңбу? Уккан жок. Жок, анда уккан жоксуң эле. Эмне урунасың, э? Отурасың, мен дос балама чагам, уктуңбу? Чал дагы, смело. Э, алло, Шүке. Э, могу жерге келе калчы, могу жерде бир очойгон пил мурду, боксерский перчаткиде болгон бирөө келип алып мага iPhone 16га грузить этип атат. Срочно келе калчы. Все, давай. Азыр келет. А, тигине келип атат. Мына могу. Кандайсыз, байке? Жакшы. iPhone 16га грузить эткен сизби? Мен. Ошону берип коелу дегенбиз, байке. Молодец. Жапжаңы масло, мейиңиз, байке. Красавчик. Дуй. Уй? Дуй. А, все, тура эле отуруңуз, байке. Эмне берсең мага? Переживать этпе, анын регистрациясы жок, брак телефондо иштебейт ал. А, лучше, э? Мен моуну алдым сага. Эмне, бул да регистрациясы жок, иштебейби? Э, жок, муну Лидер Мобайлдан алдым бизге. Регистрация, ID полный иштейт. На будущее дагы үйдөгүлөргө алам десең, только ошондон алмакчы. Все, болду. Ассаламу алейкум, урматтуу достор. Биз Байказан чайканасындабыз. Азыр болсо биз өзүбүздүн атыбызга тамак жейбиз. Уча Мен деген. Уча деген атым. Кет. У, укроп. Че, чучук жейсиң да өзүң. Шаштырбай турчу. Жеш керек болуп тур. Ч. Аш. А, э? Аш. Саудасун менен баштай берейинчи. Чем шашпайдың? Сен Шума деген атка жейсиң, э? Жок. Бейшеналиев Шумкарбек Талантбековичке деген жеп берем бурса. Кандайсың? Эй! Акырын жаппайсың мында окей? Акырын эле жаптым го. Жөн отурчу, жөн берчи. Акырын эми чийесиң монун баарын. Эмне болуп атасың? Кыймылдабачы, доскер. Аяка эле отурчу. Берчи, өзүм тартып берейин. Жөн эле отурбайсың эми, чийесиң да ушинтип атып. Бул деген жаңы машина, Кыргызстандан чыккан машина, Chevrolet Cobalt деген. 2024 жылкы. Жаңы 3 жыл алдыңбы? Гарантиясы менен алдым. Жаңы алдыңбы? Ооба, жаңы. Кутту болсун. Все. Кем музыкасын? Эй, жөнчү, жөн отур деп атпаймынбы, доске, өзүм чукулайм. Эмне болуп калсың? Э, жаңы бул. Постоянно ушинтип атып чукулап чийесиң, доске. Жап-жаңы бул эми. Өзүмдүн ак эмгегим менен таптым. Хорошо, давай айда анда. Каяка айдайм? Көлгө да, каяка болмок эле? Э, сен айтып койсуң көлгө деп, мага эле барып келебиз дедим. Сеникин айдап ала алам эми, эмне? Ноль пробегин катать этмек белем. Койчу эми, досум, эми айдай берчи. Өзүнүкүн эме айдайлычы өзүнүкүн. Эми айдай берчи, досум, көрүндүм Жок, деле жок. берем, э, досум. Айдай албайм, досум, жаман көрбө. Бул жап-жаңы, свежак. Э, досум, эй, мындай кылчы, машина дей бербейчи, либо машинени танда, либо досуңду танда. Мен бушаймын эле айтасың. Кандай мени танда же машинаны танда? Сен ошондой кылчы, баягы кечке эле машина деп Койчу, атпайсыңбы? досум, Либо андай мени сөз. танда. Келчи, жаным, шам жагалы, үйүбүзгө толтура, көңүл ачып олтуралы, кайгыргандын ордуна. Келчи, жаным, шам жагалы, ширин сөздөн кеп кылып, ынтымакты, ырыскыны үйүбүзгө чакырып, түнү менен таң атканча шам жагалы, тажаганча. Это такая тачка. Э, кандай не нужна? Не нужна тебе такая тачка, брат. Ладно, какая тачка нужна мне? Брат, койсоң. Сен могу акчагачы, башка эле машина көрсөтөйүнчү. 2024 жаңысын аласың. Вот это реально тебе не нужно. Жүрчү. Кана, брат, оны карачы. Эй, Chevrolet Cobalt, ошонун эле акчасынан мына ушуну алсаң болот. 2024, Кыргызстандан чыгат, 3 жыл гарантиясы менен. Эч нерсени ойлонбой айдайсың. Ноль пробег. Айда!